Бул калаадагы эл аралык медициналык университети. Учурда окуу жайдын студенттери билимди дистанттык онлайн режиминде улантып жатышат. Ал үчүн университетте атайын профессионалдык студия орнотулуп, мугалимдер студенттер үчүн видео даярдап, YouTube каналына жайгаштырууда. Мүмкүнчүлүк алдын ала берилген шилтеме менен сабакка кошулуп, окутуучу менен интерактивдүү байланышта лекцияга катышууга жол ачты. Но сейчас, поскольку идет онлайн обучение, нам приходится... Видеого сабактарды жазуу албетте башында кыйын болду. Бирок биз күнүп кеттик. Азыр видеого өтүүчү сабактарды жазып, ага ылайыктуу сүрөттөрдү, башкача айтканда слайдтарды да кошуп, студенттерге түшүнүктүү кылуу аракетиндебиз. Лекцияны көрүп бүткөндөн кийин студенттер өз ойлорун, түшүнбөгөн жерлерин калтырып жатышат. Буларды болсо биз чатта талкуулап жатабыз. Бул ыкма азыркы кырдаалда ыңгайлуу болууда. Университеттин мугалимдери студенттер менен социалдык түйүндөр жана Zoom, Google Class сыяктуу программаларды дагы пайдаланып, практикалык сабактарды, лекцияларды, видеоконференцияларды өткөрүшүүдө. Ал үчүн бардык курстардын студенттери электрондук топторго бөлүнгөн. Аларды окуу адабияттары менен камсыздоо үчүн онго чукул сайт аркылуу базаларга кирүү мүмкүнчүлүгү түзүлүп берилди. Китепканага Ирбис программасын алып жатабыз. Бул Ирбис программасы эл аралык эбнит ассоциациянын продукциясы. Бул Ирбис программасы менен биз китепкананы автоматташтырып, санаттиптештирип, электрондук китепкана түзө алабыз. Ушу тапта жогорку окуу жайларда ыкчам штабтар иштеп жатат. Алар окуу процесси менен катар жатакана, ашкана, коопсуздук маселесин көзөмөлгө алышууда. Студенттердин саламаттыгы үчүн жатакананы байма-бай дезинфекциялоо иштери жүргүзүлүп жатат. До начала карантина. Медицина тармагында окуган студенттер азыркы кырдаалга карабастан билимин тереңдетүү иштери көрүлүп жатат. Мында албетте биринчи орунда коронавирустан сактануу, анын үстүнө бул окуу жайда чет өлкөдөн келип билим алган жарандар да бар. Бул жактан биз биргеликте иш алып баруудабыз. Азыркы кырдаалга байланыштуу өлкөдөгү жогорку окуу жайларда IT бөлүмдөрү дагы окуу процессине көмөк көрсөтүүдө. Алар автоматташтырууга ылайыкташкан программанын үстүндө иштеп жатышат. Кошумчалай кетсек, коронавирус илдетине байланыштуу Билим берүү жана илим министрлиги жогорку жана орто кесиптик окуу жайларда аралыктан билим берүү технологияларын колдонуу менен окуу процессин уюштуруу жөнүндө буйрук чыгарган. Салават Эркетаева, Рыскелди Көкүлбеков, ЛТР, Бишкек.